Ассаламу алейкум, балбандар, урматтуу биздин катталуучулар, туугандар! Моундай настоящий балбандын аты чыкты. Могу кармап турган жигиттин, байкесиники. Аттын жашы 5 жаш, кыргыз эсепке эки асы болду. Боюн бийиктиги 1,55 сантиметр, туугандар. Мына, аттын формасында негизи вообще сөз жок. Мына, буту, колдору таза, ичип жештери жакшы экен байкебиздин айтышы боюнча. Просто азыр өзү жок болуп калыптыр. Мына, аттын каш кабактарын көрүп коюңуздар, буту, колдору таза. Бул аттын маалыматы: унан кезинен бери эле улакка чабылып, уже такшалган ат. Азыр дагы уже чучугу толо, уже жай саратанын жемин жеп, жай саратанын жемин жеп азыр турат, туугандар. Азамат, бир эки жетилең, астыга жетилер. Адреси Бишкектен Степной деген айылдан болот. Кличкасы Бойсун деген ат. Ошол жер кармап тур эми. Артыңкы сооруларын көрүңүздөр, жөн эле көчүктөрдө эмелерин, соорулары, арт жактары вообще өтө мощный, туугандар. Боюн бийиктиги 1,55, 1,54 же 1,55 таза чыгат деди бою. Мына, бою деле негизи кыргыз жылкы, таза кара байыр, аябай деле чоң болбойт. Анан баасы өзүбүздүн кыргыз сом менен 220 000 сомго коюлду. Срочный баа деп коюлду, бирок аябай деле түшпөйт экен, жол жобосуна гана түшүп берет. Мына, көрүңүздөр, атка класс басып коюңуздар, жаныбар. Азыр бир эки мингизип да көрсөтүп коем. Азыр аяк жагында бери бастырып бер, бул жака секин эле бастырып бер. Негизи күн да ысык болуп жатат эми, азыр турган атты чапканга болбойт. Бул алган балбандар дагы өздөрү жакшы суутуп алсын. Мына, жаныбар мингенден кийин дагы өтө башын тик алып, корозбой жүрөт. Мына.